سب قبل حکومت مخوب قبل ان کنی من جنایت کنده بیلیک بول نظام دولو من اون گانه میس بیلیک بول لگیتیم دولو بول شنیمگه دارم شنیمگه دارم بایدن چکن بیس حکومت ازن مرالدک سیاسی ресурсын байлығын түгөттү. Ошондуктан өкмөткө жүктөлгөн маанилүү ишти ийгиликтүү аткара албай деп чечип, коалициядан чыгуу жолу менен өкмөттү алмаштырууга барды. Эми биз билбейбиз, кийинки коалицияга киребизби, кирбейбизби. Балким оппозицияда калабыз. Бирок бул алар дагы биз үчүн көнүмүш. Анткени биз 20 жыл оппозицияда жүргөнбүз. Биз өзүбүздүн ушул партиядан дайындалган министрлердин тагдырын тобокелге салып, өкмөттүн кайра перезагрузка алып, жаңы ушул форматта, жаңы составта эл ишеними менен иштешине шарттуулуш үчүн мына ушундай тобокелге бардык. Эми мыйзам боюнча мына ушул жарыялануучу биздин чечимибиз президенттин колуна тийгенден баштап ал эртең болуш керек. Бул өкмөт жок өкмөт болот. Президент өзүнүн чечими менен убактылуу өкмөттүн милдетин аткаруучуларды дайындайт. Анан белгилүү бир убакыттын ичинде президенттин тапшырмасы менен бир же бул фракция жаңы өкмөттү түзөт. Ал кандай өкмөт болот, кайсыл фракция түзөт, ал бизге белгисиз. Сиз жогоруда бир топ цифраларды айттыңыз, алар алып иштеп жатканда анда эмне кетирдиңер? Өзү иштөө мүнөтүн бербейт деле. Мен айтпадымбы, жанагы бийлик негизинен ишенимге дагы ишеним негизинен түзүлөт. Жакшы жетекчи болуп жакшы результаттарды көргөзүп атканы менен жана община жалал абад дирекциясын иштеп атып абдан чоң салыктарды кетирген аны эл арасына карабайт да. Тиги бул жеке премьердин саясий моралдык ресурсу азайгандыгы жөнүндө сөз болуп жатат. Муну парламент, оппозиция, бийлик дебестен бир добуштан ушул кемчиликтерди белгилеп чечим кабылдабыз. Эми ошол чечим бар же жок деп биз мындай байкамаксан болбостон ага реакция жасашыбыз керек. Парламент реакция жасаганга аракет кылды. Бирок өзүңүздөр көрдүңүздөр, 7 депутат жыйнап берип, анын 10-15 кайра бир түндө айнып кетти. И биз аны көрмөктү, биз бул парламенттин баасын көрмөксөн болуп жашырганыбыз менен аны эл билет, бул бийлик аксап калган бийлик болот эле. Смотрите, вот сейчас уведомите Кулова, да, об этом? Да.